Мекендештер, аппак Toyota Wish келди. Чыгарылган жылы 2014, вариатор коробкада, объему 1.8, бензинде, туугандар. Машинанын акыбалын көрсөтөбүз, машинанын акыбалын болгондой айтабыз, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Эгер кызыктуу болгон болсо, ээсине чалып, ээси менен байланышып, бир жерге жолугуп чакырсаңыздар, машинаны көрсөтөт, туугандар. Мына жеринде чийилген жерлери бар бамперинде. Машинанын акыбалында ДТП вообще жок. Повторитель поворотниктер бар, дискалары оригинал Toyota дискада, туугандар, сыртын көрсөтөбүз. Мынакей, газ коюлган эмес дейт, туугандар. Такси, 3 ай такси болгон экен, лицензия коюлган экен, бирок кайра кийин алган экен. Аркаңкы сиденьялары жакшы, акыбалы жакшы. Аркада дагы эва ковриктери бар, полный. Эва ковриктер каралган, туугандар. Ички салонуна келсек, туугандар, стеклоподъемниктер электронный, төртөө тең. Максимальный комплектация СК, СК дейт, туугандар. Комплектациясы СК дейт. Обмен бар экен. Бул агабыз акча кошуп берет экен. К5, Camry 70 алып келсеңиздер, ушул машинанын үстүнө обменге акча кошуп алат экен, туугандар. Баасын айтып атат, 1 500 000 дейт. Виштин баасы 1 500 000 дейт, туугандар. Реальный пробеги мына 129, 129 970 дейт. Еще 130 000 боло элек экен. Коробкасында, моторунда иши жок дейт. Тең бар. Старт стоп. Реальный пробегин көрсөтөбүз. Туугандар, 129 970 дейт. 130 000 еще боло элек. Машинаны алып калыш ушундай максимальный комплектация. Туугандар, биз болгон себепчибиз. Левый берег, күтүп калабыз.